1 миллиард акча каражатты биз биринчи ирет ушул баалардын алкагында түзгөн тизменине ылайык биз 170 даана алмакпыз да. Анан кийин заводдорго түздөн түз ушу биздин жетекчиликтин тапшырмасы менен жерине жиберип, ошол заводдор менен сүйлөшүү жүргүзгөндө, биз 170 даана техниканы алгандан кийин 450 миллион сом үнөмдөгөнгө мүмкүнчүлүк алдык да. Анан ошол 450 миллион сомду үнөмдөгөндөн кийин биз дагы кошумча техникалардын эми муктаждык бар болчу, биз ошолорду дагы алабыз дегенде, биз баш аягы 217 даана техника алганга мүмкүнчүлүк алдык да. Эми анын дагы алганда биз азыр 734 миллион, мен адашпасам, ушунча акча каражат колдонуп атабыз. Андан дагы биз мына 260тан ашык миллион сомду үнөмдөгөнгө мүмкүнчүлүк алып атабыз да. Эми ар бир үнөмдөлгөн акча каражат ушул Бишкек шаарына биз бүгүнкү күндө ушул коммуналдык кызматты жакшыртуу максатында биз автоматташтыруу түрүнө өтүп атабыз.